акылбек жапаров чоң алай карт тарыхын сырларын ачып даткалардын изи калган жер кыргыз республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров ош облусуна болгон жумушчу сапарынын алкагында бүгүн отузунчу июлда чоң алай районунун доорот коргон айылында өткөн райондун кайра түзүлгөндүгүнүн отуз жылдыгына арналган иш чарага катышты акылбек жапаров президент садыр жапаровдун жана жеке өзүнүн атынан район тургундарын маарекелүү дата менен куттуктады чындыгында чоң алай тарықтың сырларын қатып жатқан жер кокон хандыгында шералы ханды хан кылган нүзүп аталык алымбек датка жана курманжан датка дал ошол жерге келип иштеп турган чоң алайды даткалардын изи калган жер дейбиз бул жердин элинин бекем ынтымагы башкаларга үлгү эки миң он жетинчи жылы жер тилрегени эсиңиздерде болсо керек ошондо алты жүз жыйырма үч үй жабыркаган бирок келген жардамдарды башкалардай ызы чуу кылбай абдан так калыс уюшкандыкта бөлүштүрүп бекем ынтымагыңарды көрсөткөнсүздөр деди жапаров өлкөдөгү акыркы өзгөрүүлөргө социалдык экономикалык көрсөткүчтөргө токтолгон министрлер кабинетинин башчысы башталган ири долбоорлор аягына чыгарын белгиледи президентибиз садыр нуркожоевич ошол жерде мектепке капсула салып кеткен аны бүтүрөбүз отуз жылдын ичинде отуз үч өкмөт башчы беш президент алмашты акыркы он беш жылдан бери саясий толкундар менен катаклизмден арылбай келдик президент садыр жапаровдун келиши менен баары өзгөрүүдө райондун борбордук стадионунда өткөн мааракелик салтанатка министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары укмкнын төрагасы камчыбек ташиев жогорку кеңештин депутаттары жана жергиликтүү тургундар катышты чогулгандарга театрлаштырылган оюн зооктор көрсөтүлдү ош облусунун чоң алай районуну бир миң тогуз жүз токсон экинчи жылы түзүлгөн түштүк батышынан тажикстандын тоолуу бадахшан автономиялуу облусу жерке тал району менен чектешет тоолу аймакта отуз төрт миң алты жүз отуз алты адам жашайт анын карамагына үч айыл аймак кирет саламатсыздарбы урматтуу мекендештер кадырлуу чоң алайлык агайын барыңыздарды Қырғыз Республикасының президенті жапаров садыр кыргыз республикасынын министрлер кабинетинин жана жеке өзүмдүн атыман отуз жылдык мааракелүү тоюңуздар менен кызуу куттуктайм азыр биз манас баатырдын алтайдан ала тоого келе жатканы боюнча эпизодду көрдүк кыргыздын духун көтөргөн манас дастаныбыз улуу сыймыгыбыз шындығында чоң алай карт сырларын қатып жатқан жер чоң алай административдик стратегиялық аймақ қоқон хандығыны шералы ханды хан қылған нүзіп аталып алымбек датқа жана курманжан датқа дал ушул жерге келіп, іштеп жүрүшкөн жерге тал менен қашқарды қоқон хандығына қарату үшін жасалған аракеттер 1820 жылдары дал ушул дарот коргондогу қарамықтағы чептерге чечіліп тұрған. ошол үшін бұл жерде Тарыхи коргондордун мекені дешет ошол үшін чоңалайды датқалардың изі қалған жердейбіз. Азырда Қырғызда да кыргызд тажик чек 18 посту Каратегин тараптан келаткан жоонун алдын тоскон тилек баатырдын ысымын сыймык менен алып жүрөт Чоңалайға келген сайын кыргыздын байыкылыгын нарк насилинин көрүп жүрөбүз биринчиден мал кендікті өзүмдүн нарыныма келгендей эле болдум эттин даамы кымыздын бал шириндиги укмуш чыныгы тоолуу кыргыздын духу жыты ушул жерден сезілет. идиреги бардың баары ырдаганды билет отуруп сүйлөшсөң урулук жети атанын баркы санжыра сүрүштүрүү катуу сақталып қалған, баарлашуудан ырахат аласың Сіздер бири бірі бириңиздерди беш колуңуздардай билесиздер бири бириңиздерге жан тартып күйіп тұрастыр. чоң алай беке бекем башқаларға үлгі. 2017 жылы жер титіреген есіңіздерге болса керек ошондо 623 үй жауырқаған бирок келген жардамды башқалардай ызы чуу абдан тақ, қалыс, ұйышқандықта бөлүштүрүп бекем ынтымагыңарды көрсөттүңүздөр бул айтылчу сөз эзелки доордон бери кыргыз эли башына күн түшкөндө мөөрөйү колуна тийип кубанып турганда дагы күчтүү биримдикти көрсөткөн ынтымак айкөлдүк элибиздин башкы касиети жана сыймыгы чоң алай элинин бекем ынтымагы жугуштуу болсун элдин ынтымағы қылымдарға бекем болсын. Чоңалай өтеу өтө жер зындан үңкүрүнүн меккеге барчу кыска жол дешет ал эми алтын мазар бул улуу жибек жолундагы атактуу кербен сарай афганистан туркияга чейин барып элин сактап қалған рахманкул хандын урпықтарын бүгін биз улуу жана кичи памирден ушул аймакка жайгаштырып жатабыз жакшынакай кабыл алып билбегенин үйрөтүп ушул бир боорлорубузду батырып кеткендигиңиздер үчүн кыргыз өкмөтүнөн сиздерге терең таазим президентибиз садыр нуркожоевичтин тилеги да ушул чачылган кыргызды чогултсам экен ар бир кыргыздын алтын башы аман журтубуз тынч жакшылыкка башат болуп жашаса экен дейт баары каражатка барып такалат бюджетке ири өсүштөр болуп жатат быйыл консолидацияланган бюджет төрт жүз миллиард сомго чыгардык былтыр үч жүз он эки миллиард сомго жеткирип отуз эки миллиард сомду пландан ашыгы менен аткардык бул бизге мүмкүнчүлүк берди мугалимдердин чоң алайдагы эки эсе үч эсе зарплатасын көтөргөнгө мүмкүнчүлүк берди быйыл айыл чарбасына жыйырма алты миллиард сом бөлдүк Бір бүтін бір милар сомды жалғыз әлі ирігацыға жұмшадық. Нарқы 455 миллион сом болған Шибе жекенді каналына бұйыл біз 100 миллион сомға яқын қаражат бөлдік. Бұйырса 500 гектар жаңыз әрі өзді өшірілет. 460 шеке гектар талаалардың суысы менен қамсыз болу жақшырылады. Бұйыл канал толық бүтіп ешке берілет. Сатсалдық жөлөк пулдарды 200 пайызға пайызга чейин айлықтарды айлыктарды көтөрүп жатабыз биз бул жаатта чөң өзгөртүүлөрдү жазадық. президенттин эл астында берген сөзүн аткарып атабыз жер үлүшү таризделбей пенсияга чыга албай жүргөн сарымоголдук памирлик кыргыздар боюнча айтсам азыр мыйзамдаштыруу жагы каралаштырууда жакынкы жылдары сиздердин да маселе чечилет шамалы өтө катуу үйлөр көрүнбөй калган калың каарда кышы жети ай созулган жерде күтүрөтө мал багып алды эки жүз тоннага чейин картошка алып балык чарба башталыптыр балык багып төөлөрдү кербен кылып кыс катар тизген тың жашаган элге баардык жактан жардамдар берилет президентибиз садыр нуркожоевич ушул жерде мектепке капсула салып кеткен аны бүтіреуіз. андан шықары қашқа судағы башталған мектепті, ачы суудагы вариялық мектепті, қызыл эшмендеги мектепти жақын жылдары бүтүрөбүз көчүп келіп жатқан боордошторубузга салынып жатқан үйлер екі жалда бүтөт кара шыбак шибе айылдарында башталған таза су долборлары аяғына шығады. өлкөдө келечектүү ири долбоорлор башталды Балықшы кара темір жолу салынып башталды Қамбарата бір бир құрлысына старт берілді. Алайдың атақту жарым уяң жүнді қойларының жүнү түз эле кара балта килем заводуна барчу эле быйыл биз аны мамлекетке кайтардык буюрса чоң алайды породасындагы койлордун жүнү эми алына баштайт быйыл тоген тармағы 26 миллиард сом киреше берди буга чейинки бір жылда тапканыбызды біз жарым жылда тол тұрдық. мен бүгін көріп келдім. Сіздердің да экологиялық экологиялық жақтан жактан эл аралык шайкеш келтіріп иштетишибиз керек екен. кышы суық жерде көмір қазу, жақшы қолға алынышы керек Районға дағы жетет экспортқа дагы шығарсақ болот дотациядан шығуға толық мүмкіншілік бар манас рапортында, ак имаратында чоң алайдын таштары иштелген бұл кен дагы керек Сіздерге дағы жумуш орындары пайда болот урматтуу жұмырай жұрт. 30 жылдың ішінде 33 үч өкмөт басшы президент алмашты Ақырқы 15 жылдан бері саяси толкундар менен катаколизмден арылбай келдік президент садыр Жапаровтың келиши бары өз өзгөрүүдө башкасы кумтөрдү кыргызстанга алдық. былтыр 17 майда тұшқы башқару кергізілгенден бере 220 миллион доллар таза кереші таптық. Алтындың бардық запастарына өз эми мындан ары елік кылабыз деп турабыз кумтөр мындан ары болды бұл барымыздың күткөн жеңишибиз кадырлуу калайык калк Елге кел кел бір келет жерге келкел бір келет кел келкел кел -кел келгенде бір туғандай биригет жерге келкел келгенде тоосуна буудай егілет элибизге жерибизге кел келкелибиз келді деп билели аны қармап қалайлы. Сөзімді желайдар чокусу жазырынша азырынча ленин бүткім келіп тұрат. келип турат талдык ашқандан ашкандан кийин чатыры орусча крыша мира деп коет гималай тоосу заңкайып жаныңа келе шөт. Чындығында дүние алайдың чокуларынан башталат андан бері өрөндү ушул көрүнүштөгү чөйчөк жер жап жашыл болуп чыга келет чоң алай кудай таала берген кооз жер альпинисттер гималайга аттанган жер демек жери да бийик ою да бийик тилеги дагы бийик ынтымагы дагы бийик чоң алай элин отуз жылдык торколуу той менен дагы бир жолу куттуктайм бар болуңуздар урматтуу агайын туугандар